Кунтур компаниясы Ысык-Көл облысынын Тоң районундагы Орто Токой айылындагы Балдар айынчасынын курулушун каржылоого жардам берди. Анын ачылыш салтанатында компаниянын кызматкерлери ишенбилүүк өткөрүп, айылдын кичинекей тургундарына оюн-зоок, би мастер-класстарын уюштурду. Ошондой эле түрдүү белектер менен коштолгон атайын программа Аземдин көркүн ашты. Кененирээк кийинки материалда. Кичинекей Орто Токой айылында 65 түтүн жашайт. Бул чакан кышта Ысык-Көл тоо этегинде жолдон алыс жайгашкан. Кышында күндүн нуру болгону 3 саат гана көрүнөт. Айылда мектеп, бала бакча, спорт аянчалары дагы жок. Кунтур компаниясы аталган айылдын көйгөйүн тез арада чечип, балдардын аянчасын курууга 350 000 сом каражат бөлүп берди. Каражатыбыз жетпей жаткан. Ошондуктан Кумтөр компаниясына кайрылдык. Бизге компаниянын орун басары Родни Ступале көзү келди. Бардыгын көрүп, кыялыбызды ишке ашырды. 20'ga жакын аялдар чыгышып, айылда 70'ке жакын түтүн жашарын жана кичинекей балдар көп экендигин айтышты. Айрыкча балдардын ойноп, эс ала турган жерлери жок, аларга көңүл бурулбагандыгын билдиришти. Ал эми биздин демөөрчүлүк комитетибиз бул долбоорду колдоп, Орто Токой айылынан балдар айынчасынын курулушуна акча бөлүп берди. Курулуш иштерине жарым жылдан ашык убакыт кетти. Эми айылдын тургундары үчүн көптөн күткөн балдар аянчасы курулуп бүтүп, элет балдары жаркыраган жаңы кооз балдар аянчасында убактыларын ойдогудай өткөргөнгө шарт түзүлдү. Айылда мектеп жана бала бакча курагындагы жалпы 100'дөн ашык бала бар. Мы прям родители, бабушки, дедушки. Чындыгында бул ишке кубанып жатабыз. Эң жакшы болду. Кумтөр компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин балдарыбызга кам көрүп жатканына. Бул чыныгы балдар майрамы болду. Өспүрүмдөрдүн жүздөрүнө аквагрим жасалып, кичине кыздар жасалгаларды тагынышты. Баары сүрөттөр тышып, улуу кичүү чогуу ырдап бийлеп, жапон барабандары салтанатка шаң кошту. Балдар аянчасында наристелер көңүл ачып жатканда акыркы даярдыктар бүткөрүлүп жаткан. Бир канча ондогон Кумтөр компаниясынын кызматкерлери дем алыш күндөрүн балдарга арнап, алыскы айылдын балдар аянчасынын боёо иштерине көмөк көрсөтүштү. Мындай демилгеге ыраазы болгон айыл тургундары жана иш чаранын коноктору дагы көмөк көрсөтүштү. До нашего выступления люди начали что-то делать. Биз концертибизди баштардан мурун бардыгы бир нерселерди жасап жатыштыр. Биз дагы сыртынан карап тура албадык. Барабаныбызды таштап кубануу менен көмөктөштүк. Оюн дөбөчүлөрү, силкинчиктер жана спорт шаймандары. Кумтөр компаниясынын жардамы менен кичинекей Орто Токойчулар эми бош убактыларын шайыр шатман өткөрүүгө жай табылды. Кумтөр компаниясы мындан башка Ысык-Көл облусундагы айылдарына да керектүү объектилерди куруп берүүдө.